ошондуктан урматтуу мусулман бир тууганым бул нерсеге кайрылуума негизги себеп болгон акыркы күндөрдө мына соц сеттерде биздин кээ бир куудулдарыбыз өзүнүн тамашасында фатиха сүрөсүнө идина сратал мустаким эй жараткан аллах бизди туура багытка башта деген аятты бирөө жол сурап келген кезде ошого аятты кошуп койгондугу бул өтө олуттуу чоң күнөө ушул жерден баса белгилерим баары мусулман бир туугандарга кайрыларым тамаша деп Өте этият болуш керек мүдүрүлбөгөн туяк болбойт жаңылбаған жақ болбойт бирок ошол эле кезде аллах тааланы анын периштелерин анын китептерин анын пайгамбарларын деги эле динге тиешелүү маселелерди өтө этият болуп тамашага башкага кошпосок бул иманнан ажырата турган нерсе мен кече ошо борончу мырзага байланыштым борончуга байланышканымда ката кылып алыпмын мен умрада жүрөм деди мен н умрада жүрсөң жаратканга жабарып тообо кылгын экинчи мындай ишти аткарбагын дегендей кайрылуу жасадым өзү менен сүйлөштүм телефондо бүгүн эртең менен инибиз тынарбек менен да сүйлөштүм тынар мырза менен сүйлөшкөнүмдө тынар мен бирөө менен кеңештим эед ажеке мага туура эмес багыт берип коюптур болот дегенди сүйлөп коюпмун мындан кийин жасабайм обат катамды мойныма алам егер туура эмес болсо мен тоба кылам деп азыр ошо жетинчи апрель мечитибизге мага келген экен мен сапарда жүргөндүктөн мен тынар менен жолуга албадым бирок телефон аркылуу сүйлөшкөндө азыр эки рекет намаз окуп мечитте жараткан аллах та тооба кылам дейт албетте таала баардык пенделердин тообосун кабыл кылат ал кара карага чейин жан бергенге чейин мына мойнубузга ката мойнуна алып тооба кылгандан кийин аллах таала тынардын да жана ошондой эле борончу болсун ар бир алардын катарында баарыбыздын каталарыбызды аллах таала кешірген болсын жаратқан аллахта барк барың арды угуучу бенделерден кысын ұққан аят хадиске амал кл насип етсін. дагы бір жолы баса белген. ұрматты мұсылман бір тууганым тилден жығылған турбайт буттан жығылған тұрады дейді. тилге өте этият болушубуз керек тилде оба сөгі жоқ болгону отуз эки сөөк тиши менен жаап койгон аллах тбаа таала бекеринен кыргыз жаагыңды жап дебейт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вссалам кимде ким екі эриндин арасын сақтауға кепілдік берсе ошондой эле эки сандын арасын арам жолдон сактоого кепилдик берсе анын жаннатка кирүүсүнө кепилдик берем дейт эки эриндин арасы ш тилибизге этият бололу дагы бир жолу баардык мекендештериме пайгамбарыз саллаллаху алейхим үммөтүнө баса белгилейм раббым аллах пайғамбарым мухаммад диним ислам китебим куран пайғамбарым мухаммад деген мусулмандарга кайрылуум урматтуу мусулман бир туугандарым эгер өзіңді мусулман қатары тууган катары аллах құлымын, кулумун мухаммад үмметімін десек мындан ары тамаша қылған кезде аллах тааланы аның китебин аяттарын пайғамбарларды, периштелерди бейіш дозокту тамашаға салбастан өте этият болып жүрелі. тообонун қабыл болуунун негізгі үч шарты бар бірінші Алтынар тынар үчүн да мага да жана ошондой эле баардык бенделерге тиешелүү биринчи тообонун кабыл болуусу ошо өткөн жасаган күнөөлөрүбүзгө өкүнөбүз жараткан аллах таала мени кечире көргүн мен билбестен жасап алдым билбестен сүйлөп алдым билбестен тамашаға кошуп алдым эмне болбосун ошо жасап аткан күнөөнү өкүнөбүз экинчиси ошол күнөөнү токтотобуз кайра эч качан кайталабайбыз сахнада болсун башкада болсун чайханада болсун достор менен болсун кайсы жерде болбосун экинчи бул тамашаны кайра тамашага аят хадистерди жогоруда айтылган ыйык нерселерди кошпойбуз үчүнчүсү ошого кайра барбаймын деп аллах таалага сөз берип аман болуңуздар бар болуңуздар эми бардагы мекендештерден суранарым келиңиздер эми баягы мүдүрүлбөгөн туяқ болбойт адашкан адашпаған жақ болбойт дегенде, бір адашқан адамды эми тепкилеп эле қайра қайра талкуулоонун керегі жоқ тообо қылғаннан кейін аллах тала баарыбыздын тообобузду қабыл қылған болсын ассаламу алейкум уа